Президент Садыр Жапаров унааларды милдеттүү түрдө техникалык кароодон өткөрүүнү киргизүүгө каршы экенин билдирди. Конституциялык сот Курманбек Бакиевди коргогон адвокаттын өтүнүчүн карайт. 16 декабрда ипотекалык үйлөрдүн ачкычы тапшырылары белгилүү болду. Президент Садыр Жапаров автоунааларды милдеттүү түрдө техникалык кароодон өткөрүүнү киргизүү сунушуна каршы деп жазды президенттин басма сөз катчысы Аскат Алагөзов социалдык тармактагы баракчасына. Анын айтымында бул демилгени мамлекет башчы төмөнкү жүйөлөрдүн негизинде колдобойт. Учурда өлкөдөгү эски унаалардын саны азайган. Такси кызматын көрсөткөндөр автоунааларынын техникалык абалы жакшы болушуна биринчи кезекте өздөрү кызыктар. Эң башкысы милдеттүү түрдө техникалык кароону киргизүү. Бул функцияны өзүнө алган органда коррупциялык тобокелдиктерге жол ачылышы ыктымалдыгы жогору. Буларды эске алуу менен президент Садыр Жапаров тех кароону кайра киргизүүнү караган мыйзам долбоорун коомдук талкуудан алып коюу сунушун берди. Өлкө башчы Садыр Жапаровдун басма сөз катчысы Аскат Алагөзов Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын тийиштүү резолюциясынын негизинде 23 октябрь эл аралык ак элбирс күнү катары кабыл алынгандыгын айтты. Бул тууралуу ал социалдык тармактагы баракчасына жазган. Кайрылууда мындай деп айтылат: Урматтуу достор, силерге жакшы жаңылыгымды айта кетейин. Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын тийиштүү резолюциясынын негизинде 23 октябрь эл аралык ак элбирс күнү катары кабыл алынды. Муну менен Бириккен Улуттар Уюму президент Садыр Жапаровдун эл аралык ак элбирс күнүн белгилөө демилгесин колдоп берди. Бул тарыхый окуя Кыргызстандын Борбор Азиядагы кайталангыс табиятты сактоо боюнча аракеттеринин глобалдык маанисин ачыктап турат. Мындан ары бийик тоолуу экосистеманын символу болгон ак элбирс эл аралык күн катары белгиленет. Эске салсак, үстүбүздөгү жылдын сентябрь айында Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясында 79 жыйынында президент Садыр Жапаров ак элбирс региондун туруктуу өнүгүүсүнүн символуна айланганын айтып, аны сактоо боюнча Кыргызстандын аракеттерин тизмелеген. Ошондой эле өткөн жылы мамлекет башчы Садыр Жапаров ак элбирсти Кыргыз Республикасынын улуттук символу деп таануу жөнүндө жарлыкка кол койгон. Ак кар көк музда асман тиреген тоолорубузду байырлаган ак элбирс баштаган ажайып кооз жаратылышыбыздын баркына жетели, бап эстеп сактайлы урматтуу замандаштар, деп айтылат билдирүүдө. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташеев жардамга муктаж үй бүлөгө 2 бөлмөлүү батирдин ачкычын тапшырды. Бул тууралуу атайын кызмат билдирди. Буга чейин 28 октябрда 35 жаштагы Жүдөмүшова аттуу жаран 4 тууганы менен турак жайы жок батирлеп жашап жүргөнүн иниси биринчи топтогу майып, көзү Азиз экенин айтып, УКМК төрагасы Камчыбек Ташеевке жардам сурап кайрылган. Бир туугандардын атасы 2012 жылы, ал эми апасы 2007 жылы оорудан улам каза болгон. Бул аралыкта Жүдөмүшова бир туугандарын өзүнүн карамагында багып чоңойткон. Жүдөмүшованын туруктуу жумушу жок, учурда идиш жууп, күнүмдүк тиричиликке акча табат. Иниси майып болгондуктан аны дарылоого да каражаты жетишсиз. Ал эми бир туугандар турак жай маселесин чечүүдө буга чейин бир нече жерге кайрылып көргөн, бирок жыйынтык болгон эмес. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы жардамга муктаж бир туугандарга керектүү шарттары бар батирдин ачкычын тапшырып, жылуу каалоо тилектерин айтып өттү. Өз кезегинде Жүдөмүшова жана анын бир туугандары Камчыбек Ташеевке турак жайлуу болууга көмөк көрсөткөндүгү үчүн ыраазычылыгын билдирди. Конституциялык сот Курманбек Бакиевдин кызыкчылыгы боюнча өтүнүштү карай турганын кабарлады. Маалыматка ылайык өтүнүштү Бакиевдин адвокаты Икрамиддин Айткулов келтирген. Анда кылмыш жаза процессуалдык кодексинин бир нече беренелеринин Конституцияга шайкештиги текшерилет. Айткулов тергөө органдарынын сырттан айып коюу жана айыптоо актысы менен ишти сотко жөнөтүү жол жоболорунун жоктугу айыпталуучулардын укуктарын бузат деп эсептейт. Анын айтымында бул жагдай тараптардын тең укуктуулугу принцибин жана сот адилеттигин камсыздоого тоскоолдук кылат. Кайрылууда субъектиси айыпталуучунун бардык соттук баскычтарга катышуу укугуна кепилдик берилиши керектиги белгиленип, талаш жараткан ченемдер Конституцияга каршы келет деп таанууну өтүнөт, деп жазылат маалыматта. Конституциялык сот бул кайрылууну өндүрүшкө кабыл алып, 6 ай ичинде чечим чыгарарын кошумчалаган. Сот системасында кадр саясаты өзгөрдү. Бул тууралуу жогорку соттун төрагасы Медербек Сатыев Аксы райондук сотунда судьялар жана аппарат кызматкерлери менен болгон жолугушууда билдирди. Төрага жергиликтүү сотторго жумушка келген кадрлар дароо эле жогорку кызматка дайындалбашы керектигин баса белгиледи. Сот системасында карьерасын баштагысы келген ар бир адам адегенде ишмердүүлүгүн эң негизги иштерден баштап мыкты адис болуп жетилүүгө аракет кылышы керек деп белгиледи Сатыев. Ошондой эле жергиликтүү соттордун төрагалары кызматкерлер
кызматкерлеринин өз убагында квалификациясын жогорулатууну камсыздап, алардын кесиптик өсүшү үчүн шарттарды түзүүгө умтулушу керектиги белгиленди. Ал эми ишине жоопкерчиликсиз жана ак ниетсиз иштеген кызматкерлерден тез арылуу керектиги айтылды. Скрябин атындагы Кыргыз улуттук агрардык университетинин жер тилкесинен мурда мыйзамсыз алынган бөлүгү мамлекетке кайтарылды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирди. Маалым болгондой, окуу жайга тиешелүү болгон жер тилке 1998-жылы университеттин карамагынан мыйзамсыз чыгарылып, жеке менчикке берилген. Бирок 1992-жылда кабыл алынган номер 107 билим берүү жөнүндө мыйзамына ылайык мамлекеттик билим берүү мекемелеринин имараттары жана материалдык техникалык базасы менчиктештирилүүгө жатпайт. Жүргүзүлгөн иликтөө иш-чараларынын негизинде аталган жер тилкенин менчик ээси өз ыктыяры менен жана акысыз түрдө жерди мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча агенттикке өткөрүп берген. Анын базар баасы 130 миллион 711 миң сомду түзөт. Өлкөнүн бийик тоолуу жана барууга кыйын алыскы аймактарында жашаган жарандарга ай сайын берилүүчү жаңы жөлөк пул белгиленүүдө. Документке ылайык 6 декабрда номер 193 мыйзамы менен бийик тоолуу райондордо жана барууга кыйын алыскы аймактарда өзгөчө статусу бар чек ара аймактарында жашаган жарандарга үй бүлөлөргө 3 жана ар бир кийинки бала 3 жашка чыкканга чейин ай сайын төлөнүүчү жөлөк пул кошулду. Бийик тоолуу аймактардын жашоочуларына көмөк программасынын алкагында ай сайын берилүүчү жөлөк пул өлчөмү, дайындоо жана төлөө тартиби министрлер кабинети тарабынан бекитилет. 16 жашка чейинки балдары бар муктаж жарандарга үй бүлөгө көмөк программасынын алкагында ай сайын берилүүчү жөлөк пулдан башка мамлекеттик жөлөк пулдардын башка түрлөрүн алгандыгына карабастан, баардык көрсөтүлгөн жарандар ай сайын берилүүчү жөлөк пул алууга укуктуу. Эгерде бала ата-энеси менен чогуу жашаса, ай сайын берилүүчү жөлөк пул дайындалат. Мыйзам 2026-жылдын 1-январынан тартып күчүнө кирет. 16 декабрда ипотекалык үйлөрдүн ачкычы тапшырылат. Бул тууралуу президенттин иш башкармалыгынын жетекчиси Каныбек Туманбаев билдирди. Анын айтымында, мамлекеттик ипотекалык компания куруп баштаган көп кабаттуу үйлөр арт-артынан бүтүп колдонууга берилет. Учурда өлкө аймагы боюнча 40 миңден ашык батирлүү үйлөр курулууда. Алардын баасы жеке курулуш компанияларга салыштырмалуу 2 эсеге жакын арзан. Мамлекет үйгө муктаждарды турак жай менен камсыз кылуу программасын ийгиликтүү ишке ашырып баштады. Мындан ары ипотекалык компаниянын мүмкүнчүлүгү кеңейип, курулуштун саны дагы көбөйөт. Президент Садыр Жапаров ипотекалык компаниянын саясатын толугу менен өзгөрттү. Элибиз сабыр кылып турса, алдыңкы убакыттарда турак жайга болгон муктаждык чечилип кете берет, деди ал. Ошондой эле Туманбаев жеткиликтүү турак жай менен камсыздоо иштеринин башталганына 1,5 жыл гана болгонун, кыска убакытта көлөмдүү жумуштар жасалгандыгын айтты. 7 жолу уюштурулуп жаткан Мурас турнири 14-15 декабрда Газпром спорт комплексинде өтөт. Бул тууралуу Кыргыз футбол биримдиги билдирди. Маалыматка ылайык, быйыл турнирге 16 команда катышат. Алар президенттин командасы, жогорку кеңеш, көзөмөл аймактар, ден соолук, коопсуздук, Фемида, спорт чеберлери, журналисттер, өнөр, билим, достук, Динамо, ыйман, банктар жана бизнес, ноокат. Бул рет республикалык масштабта ойнотулган Мурас аймак мелдешинин жеңүүчүсү Оштун ноокат командасы Мурас турнирине жолдомо алып кошулду. Мелдештин оюндарын УТРК Спорт жана ЛТР телеканалдары түз алып берет.